Ассалому алейкум, Ош кабар Ютуб каналыбыздын жамааты, биздин көрүүчүлөр, саяпкер, чабандез, палбандар, амансыздарбы? Биз сиздерге бүгүн Ноокат районуна караштуу Төрөбай Кулатов айыл өкмөтүнүн Тилла Сай айылынан сиздерге салам айтабыз. Жакшы саяпкер чабандездерден жакшы ат сатылат экен. Ушул тууралуу эми сиздерге кенен маалыматын алып жеткирип өтөбүз. Андыктан экрандан алыстабаңыздар, мына лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Ушул экранда көрүп турган ат сатууга коюлуптур. Эми кандай ат болду, ээсинен маалыматты алабыз, сиздер менен бөлүшүп өтөбүз. Саяпкер чабандездерге сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар, туугандар. Биз суроолорду беребиз, маалыматын жеткирип өтүшкө аракет кылабыз. Талант ака, ассалому алейкум. Кандайсың, анан, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Саламат. Чакырган экенсиз, келдик мына. Кудай кааласа, ушул ат чыгат экен да бүгүнкү чыгарылышта. Бул ордунда турбайт го жаныбар. Повороттору жакшы окшойт, а бурулуштары. Эми өзүңүз кичине маалыматты бериң көрүүчүлөргө. Бул жашынан баштайлы. Бул ушул айылдан эле чыккан өспүрүм. Местный, ушул айылдыкы. Ушул айылдан. Кулаттын аты быштыбы? Бышты. Бышты. Ишке эм салганбыз, улакка барган эмеспиз, эми бир-бир салган балдар. Бир бир улакка кирген. Кирген. Тарбияны бериш керек экен да жаныбар да. Так, мына көрүп турасыздар өзүңүздөр. Туяктары тазабы? Таза. Ошондо айылдык болсо, кыргыз жылкысы экен да. Кыргыз жылкысы. Не Бирок багуу. Атасы, энеси өтө чоң болгон. Ушул жердин аты. Ушул жердин. Местный, атасы дагы, энеси дагы. Кашкасы дагы кандай кашка бул? Башкасы. Артың эки туяк экен, арты. Алды кара. Мындай токтоп турасызбы, мындай ишиги барбы, жокпу дегендерге сооруларын, жамбаш туяктарын жакындан алып көрсөтүп коелу. Талант ака, бою канча чыгат, бою? Мен чамамда эми 1,60та плюс болсо керек. 1,60. Мен тартпайм ат. 60тын тегереги. 60 тегерек. Сиз дагы метрге эмес, жүрөгүнө кызыгат окшойсуз аттын. Жүрөгүгө жан жок. Салган жерине барат. Булго жооштугу, такага туруштары кандай эми? Илиги жок. Такага жооштугу жоош. Такага жоош эле. Көтөрүп алып берем. Туруп калыптыр, а? Просто. 20 күндөн бери. Жебич кандай эми аттын? Гарантия. Жооп жебичине. Жок. Эми бир бир салдык деп атасыз, кирип чыгышы, уруштары кандай? Любой атка урам. Любой ат турат. Любой атка урам. Бул эми сизге дыйканчылыкпы, кандай болуп калат эми, энчиби? Эсебиге дыйканчылык. Эсебине дыйканчылык. Мына атты көрүп турасыздар. 2 жылдан бери кургутта. Куруготто турабы? Куу казык эле турат. Куу казык эле. Төрт казыгы таза дедиңиз, э? Мына сорууларын, жамбаштарын да тартсак. Эми өспүрүм нерсе экен да бул, а дагы. 3 жашар. 28-майда 3 жашар болду да. 3 жашар. Кийинки майга 4 жашар жаңасы. Жаңасы. Тиштеринен бир көрсөтүп коеюнбу? Тиштерин дагы көрсөтүп кое берели мындай көрүүчүлөргө. Түшөйүнбү? Эми мындай бышты болсо, тишин ачып койгон жакшы да эми. Так. Мына, мына, мына. Азуу Өзү. пазуу эчтеке жок. Бышты. Пышты, пышты. Балдар минеби же өзүңүз минесизби? Кээде балдар минет, кээде өзүм минем. Азыр минилип эле минип атасыз, саар кеч минилип атабы? Жок, кол тийбейт. Азыр эле чыктыбы? Азыр эле чыкты. Анан скоросттары, мындай күлүктүгү кандай эми аттын? Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Таш башка карабайт. Таш баш, бул. Дубал. Бул таш бул. Жөн дубал эмес. Дубал, таш карабаган ат окшойт, а жаныбар. Мынакей, көрдүңүздөр өзүңүздөр. Атка дагы ушундай барабы? Бара. Только бул тизгин менен. Жылоо менен жаныбар. Мына көрдүңүздөр. Байкаңыздар, мына, туугандар. Биз маалыматын алдык, калган маалыматты ээсинен аласыздар. Местный, ушул жерден, Кулатовдун өзүнөн чыккан бышты экен. Ата энеси дагы ушул жерден. Болду, болду, эми ысыкта күлүктүгү кандай, мындай кичине көрсөтөсүзбү же? Учкаяк. Учкаяк нерсеби? Учкаяк нерсе. Терлеп кетти да. Терлеп кеттиби? Камчы салдырбайт почти. Жаккан болсо, минип көрө берет, а? Минип көрсүн, келсин ушул жерге. Эми, Талант ака, баасы канча эми, муну айтпайсызбы, баасына токтолбойсузбу? Баасы 220. 220. Жакыны же кеми болобу? Кеми болот. Кеми болот. Болот. Токтоңузчу, мындай көкүрөктөр 220 000 сом экен, туугандар. Мына баасы айтылды. Эми кайсыл номерлер менен байланышса болот, ошону дагы айтып коесузбу? 773. +996 773 менен. 75. 75. 76. 76. 61. 61 номери же буда WhatsApp'ыңыз жок, а же барбы? WhatsApp жок. WhatsApp номериңизди дагы айтып койбойлубу же экранга жазып коелу? А WhatsApp номериңизди экранга жазып коелу. Мына атты колдон чыгарбаңыздар, ар бир жигитке ушундай аттар насип кылган болсун. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. 220 000 сом деп айтылды, туугандар, баасы. Андыктан экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Туугандар, лайк басып коюңуздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды минген насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар.